Араван районуна караштуу №24 Базарбай Жээналиев атындагы орто мектебинде 2020-жылдын январь айында «Заманбап мугалимдин кесиптик компетенциялары» аттуу семинар уюштурулду. Семинарга мектептин жалпы эмгек жамааты катышты. Семинарыбыздын максаты мамлекеттик стандарт, предметтик стандарт, негизги компетенттүүлүк жана предметтик компетенттүүлүктөр боюнча жалпы жамаатка маалымат берүү, түшүнүк берүү болчу. Семинарыбыздын максаты ишке ашты деп ойлойм, себеби бүгүнкү күндө биздин эмгек жамаат стандарт боюнча компетенттүүлүктөрдү калыптандыруу менен сабак өтүп жатышат деп ишенем. Педагогикалык жамаатка мындан аркы ишине чыгармачылык ийгиликтерди каалап, ары түйшүктүү, ары сыймыктуу кесибинде талыкпастан эмгек, жогорку чыгармачылыкты каалап кетем. Баарыңыздарга ийгиликтер болсун! Кыргыз элим, ата мекеним, душмандардан сактап, урпактарга улап, Манас ата бизди коргогон. Үч буроосун бурап, колго комуз ойноп, ата бабам мурас калтырган. Көз арттырган жерим көз тийбесин сага, көкөлөп өсө бер алдыга, берекелүү.